Саламатсыздарбы, урматтуу «Нуркел» курулуш компаниясынын жалпы кардарлары! Бүгүн тарыхый күн. Биздин компания өз уранына ылайык, элдин алдындагы убадасына бек, аманатка так болуу үчүн 8 ай бою жан үрөп, ушул турак жайыбыздын мамлекет тарабынан талап кылынган баардык уруксат кагаз, иш кагаздарын алып бүттүк. Тактап айтканда, бул турак жайыбыз үчүн мамлекеттик экспертизанын оң корутундусун алдык, курулуш жүргүзүү үчүн кепилденген каражатты көрсөттүк жана бирдиктүү реестрге каттадык. Турак жай салуунун экинчи этабы болгон курулуш ишин кызуу улантып аткан учурубуз. Бизге керек болгон отметкага чейин жердин кыртышын, борпоң топуракты алып салып, өзүбүзгө керектүү болгон отметкага чейин казып түшүп, фундаменттик лентасына арматура токуу иштерин толугу менен аяктадык. Мамлекет тарабынан сертификатталган, баардык талаптарга жооп берген материалдарды колдондук. Долбоорлоо институту жана конструкторлор кандай проектиде кандай көргөзсө, проектиге дал келе тургандай кылып, ар бир деталына өзгөчө көңүл буруп, толугу менен токуп чыктык. Мына бүгүн бетон алуу үчүн капсула салуу аземинде турабыз. Капсула салуу аземин уюштурганыбыз кардарларыбызга тактык жана ачыктык. Эми ушул турак жай боюнча маалымат берип кетсем, «Супара» аталышындагы турак жайыбыз Ош шаарынын Курчатов көчөсүндө жайгашкан. Жалпы жер аянты 65 сотик, төрт улагалуу, тогуз кабаттуу, 221 батирлүү, минус эки кабаттан турган жер астында унаа токтотуучу жай, балдар ойноо аянтчасы, чоңдор үчүн спорт менен машыга турган аянтчалары дагы каралган. Экологиялык абаны тазалоо үчүн жашылдандыруу аймагы дагы нормага ылайык бекитилген. Урматтуу кардарлар, биз бул турак жайыбызды 2025-жылы декабрь айында тапшырабыз деп сатууга койдук. Сиздердин бизге болгон ишенимиңиздер чоң, анткени биз буга чейин үч турак жайыбызды, 500дөн ашык батирди ачкычтарын өз ээлерине тапшырганбыз. Кудай буюрса, бул турак жайды дагы өз убагында тапшырабыз деп сиздерге сөз берем, анткени бизде бул турак жайды куруу үчүн финансылык, материалдык жана техникалык базабыз жетиштүү, кесипкөй адистер жана ынтымактуу жамаатыбыз бар. Бүгүнкү күн эртеңки тарых демекчи, кудай буюрса, ушул турак жайыбыздын ачкычтарын тапшырып атып, жылуу маанайда ушул видео көрүүнү баарыбызга насип кылсын. Өлкөбүздө өнүгүү, өсүү болсун, жергебизде тынчтык болсун, өмүрүбүзгө береке берсин, а бизге ушул турак жайды убагында тапшырууну жаратканым насип кылсын. Сиздерди терең урматтоо менен, «Нуркел» курулуш компаниясынын жетекчиси Жорабай уулу Манасбек.